Салам алейкум, достор! Биз азыр ушул Татан соода борборунун ичиндеги оң келген нерселерди тартып, сиздерге бааларын билип бергенге аракет кылабыз. Биз менен болуп, каналдан алыстабай, лайк басып, комментарий калтырып, дагы эмнелерди тартабыз, комментарийга жазып кетсеңиздер болот. Кеттик анда эмесе. Мынакей, биз кирип келдик. Так, азыр мобул жерде мындай немелер бар экен, ушулардын баалары бар бекен азыр? Бааларын жазбаптыр да. Мына жерде номери бар экен, ушул номерге кайрылып сурасаңыздар болот. Бааларын жазбаптыр. Мындай мингиң эле келет го муну. Кытайский муравей деп коелу эле. Ушундай экен, достор. Мындай эки адам батат экен буга. Жанына бир адам отуруп алса, бул жагы где-то 1 метр, бул жагы 1,20 окшойт борту. Баллондору мындай экен. Так, ушинтип издеп кетип атабыз. Мына жерде көп нерсе бар экен. Ушул магазинге кирип бир тартып чыгайлы. Алгач мына көзгө ушул урунду биринчи эле. Ушуну тартайынчы бүт. Жинди го, жинди. Ох, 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 ох. Брат, цена сколько это? 118 тысяч. Цена ушундай экен, достор. Азыр ичкериге кирип, ичкериден дагы тартабыз. Бул жагы склад окшойт чамасы. Мына уйсай турган аппарат. 26 миң. Турецкий тоже есть, да? А, в Бишкеке. Заказать можно, да? Можно, да. Доставка будет? Будет. А почем, говорите, цены турецких? Вот 30 с чем-то тысяч выше пошли. 30 с чем-то. Ага. Моторлор бар экен. Азыр көпчүлүгү ушундай мотор иштетип калдык. Бул тууган соода кылып бошобой атат да. Мына мотопилалар бар экен. Ценаларын жазбаптыр да, кысталаак. Ценаларын жазып койгондо сонун болмок. Бунун баарын ценасын сурасам, эми мунун дагы баш ооруп кетет го. Көп нерсе бар экен бирок. Достор, биринчи корпустан чыгып, экинчи корпуска кирсек эле мындай спорт шаймандары бар экен. 3500 дейт. Бул жанагы отуруп алып велосипедке окшоп тебет окшойт го. Мына бул 18 000 экен. Мынунусу 19 000 экен. Анандайлар бар экен мына. 40 000 дейби. Мына мындан кийинкиси 48 000 экен. Мынанысы дагы 48 000 экен. Ана ал экрандан канча жүгүргөнүңөрдү көрсөтүп турат. Мынанысы 55 000 экен. Мына бул 8500 дейт. Ушундай экен. Андан кийинки 48 000, андан кийинкиси 40 000. Бул баягы жүгүрүп, үйгө эле коюп алып жүгүрүп тренировка кыла бересиң. Мына бул дагы 18 000 экен. Чулак. Мына бул дагы 18 000 экен. Үйдө эле отуруп алып машыга бере турган. Мына 23 500 экен. Бул жакта дагы бар экен. О, мына болду, канаттары менен 13 500 дейт. Мындай бар жоктору бар экен, канаты бар экен. Анандай шатылары бар экен, мынакей мындайлары 13 500 экен ушулчу. Мына бул 12 500 экен. Мына бул комплект, турниги бар экен, турниги менен 12 000 сом. Мына бул баягы грыжа, бел ооруларга ушуну алып алышат көбү, 18 000, ой, 15 800 дейт. Мына дагы бар экен, түрү бар экен. Мына бир, эки, үч, үч түрү бар экен бул жерде. Мында дагы бир комплект 12 000 сом дейт. Мына брус. Мына болсо 33 000 экен, качалка. Андан кийинкиси 35 000 экен. Андан кийинкиси мына 35 000 экен ал дагы. Бунусу 45 000 экен. Мына бул жактан дагы тартып коеюн, мындай кылып. Боковой видтен. Ош Татан соода борборунда, достор. Ошол жерден тартып жүрөбүз. Дагы эмнелерди тартайлы, комментарийге калтырып кетиңиздер. Мына вешалкалар 1250 сом экен мына. Бул жакта креслолор бар экен. Креслолордун бааларын бир сыйра айтып коесуңарбы? Мыналар ортопедский 22 000 сом. 22 000ден мына үчөөбү мыналар, а? Ооба. Мына 13 000. 13 000. Мына 17. Мына 17 000, а? Мыналар 16. Кайсыл 16? Мыналар 16. А, мыналарбы? 16 000ден. Бул баягы офис эмелерге кое ала турган экен. 22 000 сом экен мына. Мыналар 25. Булар көтөрүлүп, түшүп, мындай чалкалап неме болот да? Чалкалайт, качеля болот. Мына коричневый канча мына ушу? 28, 30 000. 28 000 экен мына ушул. Кожасы жакшы. Дәдил экен, эй. Мынасы 30 000 дедиңизби? Мына топчусу бар 30 000. 30 000. Хорозу. Дәкән ушул дең? Дәкән ушул. Жакшы. Мыналар 26 000ден экен. Мыналар арзанга. Булар канчадан? 5000. 5000ден, а? Булар 7000. Наркылары 7000 экен наркысы. Люстралар канчадан, ака? 1,5 миңден 15, 70ке чейин. 1,5 миң сомдон 70 000 сомго чейин люстраларды келип тандап алып кетсеңер болот экен. Патыр-путурдан көрдүк десеңер, конкретный уступка бар дейт. Мындай чырс-чырс люстралар бар экен, туугандар. Ош Татан, номериңизди айтып койсузбу? 557 менен 80 20 92 номерине кайрыла бересиңер, туугандар. Биякта, в общем, дахшат дахшат люстралар бар экен. Жаңы жылдык акциялар болот дейт. Ушундай люстралар, креслолор бар экен. Мына шатылар дагы 4000 сом экен, мына шаты кичине. 3 ступенька, 4 ступенькасы 4,5 миң, 5 ступенькасы 4800, ошентип кете берет экен. 5000, 5500, 6000, мына бул 15 000 экен алюминий цветте. Мына бул 16 500 экен. Андан кийинкиси 17 500 экен, достор. Ушундай шатылар ушундай экен, достор, ценалары.